Men kecha kechpayt soat 4:00 bo'ldi, nimadan tushdim. Moskvaga keldim. Через Белоруссия аркылуу раса эчкини касам менен чыгууду менге аша үкө битте машинага отурас Captiva күтүп алады. Сиз деди кыйланмайсыз деп туруп миң берүүдүн yüzünü маада беришке даги болууду. Али жарлыйлар болоду, жарлыйлар. Али ормондо голаларды дараларды аралап от көпүрө кыпты. Утта айнака дарда кейланыкы жигуулуйларга УАЗ баллондор коюпту мосуну көтөрүп. Ашнакаларда 8 киши, 8 киши келди аша бир 8 саатмики юрди. Ке ундан нары эне экен чегераны бузуп өтөсүз экен. Бузуп өтсөз нобоодо үч алып басыз. 7 жыл кетесиз экен 5 амунистия. Шунун үчүн достларым, акукалар, өзбек бирадарлар, миллатынан каттый назар, кайсы миллат болушуңардан каттый назар, кемелер Белоруссия аркылуу. Мен көрдүм, калима келтирип, створ айтып келдисиңиз. 8 киши. Ашы битте 240 тали самолет болсо 240 тали. 20 тачамыз келди, 200 тасы ормондо калып кетти оо азыр. Ашы 30-үнчү күндөн бери. Булар ханасы эчкини касамын ичип туруп жооп деп алыпты. Алоо кыла бере алмайапты бирок. Мен мана үйдөгүлөр кой, үкө, кой ака десем мен кеппин. Энди бияда хазайын чакырыруду, чакырыруду кеппин. Мана өзүм билдим өзүмдө өткөнүн. Житче калдык. Ашы 3 машина ашы жарга түшүп кетишимизге ашы көпүрө сынып кетти. Оркамызды машинада сынып, ашы үлгүп болду. Огылыгы түшүп, бир пастан кийин 2-3 та сынып кетти. Унда 10 талып бейкапан кетилесиди.